Assalamu alaikum mekендештер. Бүгін 30 август сіздерге курс валюта биржаларын көрсөтөбүз. Банктарда, валюталарда кандай өзгөрүүлөр болуп атат. Андыктан биздин каналыбызга катталып, лайк басып, колдоо көрсөтүп кетиңиздер. Сиздерди алдыдагы курстар менен тааныштырабыз. 82.70 доллар, 83.50 евро, 1315 рубль. 82.70 доллар, 83.30 евро, 1318 рубль. 82.70 доллар, 83.40 евро, 1316 рубль. 82.70 доллар, 83.40 евро, 1317 рубль. 82.70 доллар, 83.50 евро, 1312 рубль. 82.70 доллар, 83 евро, 1315 рубль. Капитал банк 81 доллар, 81 евро, 1310 рубль. Бакай банк 83 доллар, 83 евро, 1310 рубль. Финка банк 82 доллар, 82 евро, 1300 рубль.